Ассалам алейкум! Азыр биткоиндун графикасын анализ кылабыз. Азыр биткоиндун баасы 100 деп койсок болот, 100 302. Азыр биздеги так маалымат менен айтканда, ылдыйкы ликвидке, менин оюмча, сапар алып атат деп ойлойм, 98 000 тарапка. Бизге ал ликвид алынса, өтө жакшы болот. Эгер бул ликвид алып эле дальше ылдый кетип баратса, анда биздики бара турган жер 83 болуп эсептелип калат. Бул мындайча айтканда, безопасный зона катары деп ойлосок болот. Лонгту дагы ошол зонадан карасак болот, анткени бул жерден да кирген лонг трейдерлердин позициясы бар. Эгер мындайча айтканда, бритва кылабыз десе, анда ал зонага чейин эле түшүп, бритва кылып салышы мүмкүн. Бирок бул жерден, мисалы, мен айткан зонадан примерно 103 менен 100 тараптан же болбосо 98 2 зонадан боковикте туруп калышы мүмкүнбүз, аны эстен чыгарбаш керек. Азыр бизде биток ылдыйга түшкөнү, түшүп жатканын көрүп турабыз. Мындайча айтканда, бизде деле, битокто деле волна болушу мүмкүн: бир коррекция, кайра ылдыйга коррекция берип түшүшү мүмкүн, беш волна болуп. А так азыр менде план эч өзгөрө элек. Бул жерде боковикте турушун күтөбүз. Если болбосо, анда меники бул уровеньди тешип, 98деги ликвидти алып, анын астында проторговка кылып калуу. Если проторговка кылып калса, анда биздики ылдыйга кетүү деген сапар болот. А так азыркы менин планым эң биринчи айткан план боюнча эле турабыз: боковикте туруп калуу, флетте, андан кийин өйдөңкү ликвидтерди алуу. Так что ошондой азыр кыскача обзор болду биткоиндин графикасы. Кимге кызык болсо, лайктан басып, жеке оюңуздарды жаза кетсеңиздер болот.